الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد. Урматтуу мусулман бир туугандарым, саарлыкта туруп тамак жеүүдө береке болот, береке бар, тууганым. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Тасахару фа инна фи сахури барака». Саарлыкты ичкиле, себеби саарлыкты ичкенде, саарлык тамакта береке бар деди. Береке, тууганым. Эмне береке? Сиз саарлык ичесиз эртең менен туруп, сизге Аллах береке берет. Ошол береке деген саарлыкка туруп, пайгамбардын айтканын кылып атасыз, сүннөткө амал кылып, сооп алып атасыз. Ушул береке, урматтуу тууганым. Ошол саарлыктын берекесинен сиз соопко жетишип атасыз. Саарлап туруп тахажжуд окуп атасыз, саарлык кылыштан алдын зикир кылып атасыз, истигфар айтып атасыз. Ушул ошол саарлыктын берекеси, тууганым. Дагы береке бар деген себеби, сиз саарлык ичесиз орозодо, ошол саарлык ичип, денеңизге кубат аласыз, кечке чейин, ооз ачарга чейин сиз кыйналбай жакшы жүрөсүз. Кээде ачкачылыктан улам адамда жаман кулук мүнөздөр чыгып кетиши мүмкүн. Курсак ачып, бир сөгүнүп коюшу мүмкүн, же бир корс бирөөгө тийип коюшу мүмкүн. А саарлык ичүүдө береке бар. Ошол береке ошондой корс мүнөздү тосот, сизди алсыроодон тосот, баш оорудан тосот. Ачкачылыктан улам баш ооруйт, ошодон тосот. Кечке чейин нашат, жигердүү болуп жүрөсүз, урматтуу тууганым. Урматтуу туугандар, саарлык качан болот өзү? Саарлык бул түндүн акыркы бөлүгүндө туруп, багымдаттын убактысы киргенге чейин, ошол саарлыктын убактысы. Саарлыкты ичүү бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтү. Пайгамбарыбыз көптөгөн хадистеринде саарлык ичүүгө буйруган. Христиандар менен еврейлерге окшошпогула, саарлык ичкиле деген. Себеби христиандар менен еврейлер, булар орозо тутса, саарлык ичпейт. А биз ошолордон, ахли китептерден айырмаланып, биз, мусулмандар, саарлык ичебиз. Саарлык ичип, көптөгөн берекеге жетишебиз. Урматтуу тууганым, ошол кечигип туруп калдыңыз, турсаңыз, бир аз убакыт калыптыр, жок дегенде бир уртам суу болсо дагы ичип үлгүрүп калсаңыз, сиз ошол берекеге жетишкен болосуз. Аллах Таалам баарыбыздын орозобузду, саарлыгыбызды берекелүү кылсын. Аллах Таалам жашообузду берекелүү кылсын, үй бүлөбүзгө береке берсин, күнөөлөрүбүздү кечирсин, орозолорубузду кабыл кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.